Да, Якутиянын Нерюнгри деген шаарында Ленин браттын эстелиги дагы эле турат. Кайран жигит, кыйын жигит эле. Оу, нуке, могу Ленинчи кыргыз болгонбу, э? Ленин кыргыз болгон, кыргыз болбогонун билбейм, бирок точно саяк. Канат байке. Иә. Акыркы жумадачы кабарларды ачсаң эле үйүм жок, бай эмесмин, ата энем жардам берет деп, могу өнөр адамдары, белгилүү адамдар, даже чиновниктерге чейин ушундай сөздөрдү айтып атат да, бай эмеспиз деп, мындай бир нааразы болгондой, типа ушундай немелер да. Мисалы, ушул суроону сизге берсечи, мисалы, байсыңбы деп сизге берсе, сиз азыр Россияда иштеп жүрөсүз, орустун оокатын кылып, мындайча бир ороюраак айтканда, гастарбайтер болуп жүрөсүз да. Сизге ушул суроону берсе, эмне дейсиз? Мен баймын дейм. Мен баймын, действительно. Биринчиден, менин байлыгым мына могуреки ушундай жүргөнүм, мына буреки ден соолугум байлык. Аска зоо болгон тирегим ата энем бар. Аркамда урпактарым, уулдарым, кыздарым бар. Күнөстүү мекеним Кыргызстан деген бар. Ооба, эң Мына башкысы. ушунун баары менин байлыгым. Монтип жүргөнүм байлык. Эми жанагыреки доллар дегениң, миллиондогон акча дегениң кагаз. Үч этаж үй, төрт этаж үй дегениң топурак. Аны ала кетпейсиң. Туура, жанга аралжы боло албайт. Эң биринчи байлык экөөбүздүн монтип сүйлөшүп отурганыбыз. Алты Аманчылык. саныбыз аман, ошол байлык. Туура. Уккула, наалыгандар.